Баш мыйзамдын жаңы долбоорун парламентте жумушчу кеңешме талкуулай баштады. Бирок депутаттар конституциялык кеңешме жөнөткөн документке өзгөртүү киргизе алабы деген маселе ачык бойдон калууда. Кунтур боюнча кайрадан депутаттык комиссия түзүлдү. Анын курамына кирген 12 эл өкүлү ишкананын ишмердүүлүгүн текшерип чыга турган болду. Кыргыз эл артисти, кино жана театр корифеи Жамал Седахматова акыркы сапарга узатылды. Маркумдун сөөгү аларча көрүстөндө жерге берилди. Ак майданы турган жерге кимдер көз артууда? Активисттер Аккула ипподромунун ордуна футбол талаасын курууга каршы чыгышты. Саламатсыздарбы? НТС телеканалында жаңылыктардын толукталган чыгарылышы, студияда кызматта Мирзат Муканов. Жогорку кеңеште баш мыйзамдын жаңы долбоору талкууга салынды. Жумушчу кеңешме документ боюнча көпчүлүктү кызыктырган суроолорго жооп алуу максатында конституциялык кеңешменин мүчөлөрүн парламентке чакырышып, төрага Бекбосун Бөрүбашев кыскача маалымат берди. Жыйындын жүрүшүндө эл өкүлдөрү бир катар сунуштарын жана сын пикирлерин айтып жатышты. Арасында депутаттардын санын кыскартууга каршы чыккандар да болду. Талкуу маалында депутат Кенжебек Бокоев президент жана өкмөт башчылар катышкан бардык эл аралык жолугушууларга президент өзү барат деп көрсөтүүнү сунуштады. Ошондой эле референдум дайындоо, сотторду жана эсептөө палатасынын мүчөлөрүн тандоо укугун президентке эмес, жогорку кеңешке берүүнү, конституциялык сот менен жогорку соттун төрагаларын депутаттар шайлашы керек экенин билдирди. Ал эми дагы бир депутат Алмазбек Токторов баш мыйзамга министрлер кабинетинин төрагасы менен президенттин администрация башчысынын кызматтарын өзүнчө бөлүү туура болорун айтты. Конституциялык кеңешменин төрагасы Бекбосун Бөрүбашев президенттик башкаруу формасы тандалып алынгандан кийин кош бийликти жаратпаш үчүн бирдиктүү эле аткаруу органын түзүү каралганын билдирди. Сиз болсо азыр сөзүңүздө же чарчап калдыңызбы, же эмне болду? Сиз айттыңыз, президенттин укуктарын көп берип коюпсуңар деген кишилердин ал деңгээли ошол деп койдуңуз. Ал туура эмес. Пикири же көз карашы десеңиз болот эле да. Анын деңгээли төмөн болуп калабы? Же эмне болуп калат? Айтып коесузбу? Рахмат. Эми биринчиден ар кимибиздин баягы свобода слова деген бар да, эгерде мен бирөөнүн намысына тийип койсом, ошол киши айтсын. Мисалы үчүн менин деңгээлим сиз кайдан билдиңиз депчи, чындыгында мына биз 3 айдан бери мен сизге жооп берейин. Укпаган сөздүн баарысын уктук. Баягы кырыс айтканда амбразурага көкүрөгүбүздү тоздук да. Сиз туура эмес айтып алдыңыз деп атам. Жок, мен туура эле айттым. Мен өзүм ойум ушундай, мен туура эле айттым. Деңгээл болобу ошондо? Деңгээл болот. Адамда ар кандай деңгээл болот. Жок, пикир болот, көз карашы болот, өзүнүн пикири болот. Мен түшүнөм. Сиз өзүңүзчө түшүнөсүз, мен өзүмчө түшүнөм. Талашпайлы бул жерденчи. Менин сөзүмө да комментарий берип койсоңуз. Мен эл өкүлүмүн, комментарий берген укуктуумун. Эгерде сиз юрист болсоңуз, анда түшүнсөңүз керек. Конституциялык кеңешме өзүнүн тарыхый немесин аткарды, милдетин. Колунан келишинче иштеп чыкты. Бул азыр проект киреби, тиги референдумга кирбейби, аны ким чечет? Аны албетте бул чечпейт да. Аны президент да чечпейт, аны парламент чечет. А мүмкүн бул проектти биз вообще чыгарбай коебуз референдумга. Буну парламент чечет да. Ошондуктан мен регламенттин талабы бар экен. Азыр көп суроолор болуп атпайбы? Өзгөрүүнү кантип киргизебиз деп? Комитеттенби деп? Жок, комитетке киргенде, то есть бул неме текст. Проект закона о референдуме менен кошо текст тиркелип туруп регистрацияга киргенден кийин биз өзгөртө албай калат экенбиз. Ошондуктан регистрацияга киргенче коллегалар, ушуну өзгөртүп калайык да, дагы оңдой турган жерлерин. А регистрацияга киргенден кийин биз өзгөртө албайбыз. 29-чу статья боюнча 2-чи пунктта мына жазылып турат: никто не может быть подвергнут уголовному преследованию за распространение информации, порочащей или унижающей честь и достоинство личности, деп турат. Бул жерде ушул кантип алгансыңарбы? Как вот вы взяли вот эту норму? Согласно всеобщей декларации прав человека, статьи 12, никто не может подвергаться произвольному вмешательству в его личную и семейную жизнь, произвольным посягательствам на неприкосновенность его жилища, тайну его корреспонденции или на его честь и репутацию. Каждый человек имеет право на защиту закона от такого вмешательства или посягательств. Здесь вообще грубо противоречит нормам.
Биринчи биринде адамдын жеке жашоосуна эч ким тийишкис деген чынында эле абдан бир фундаменталдык норма бекитилген. Ал эми экинчи ушул биринин экинчи пункту сөз эркиндигин колдоо максатында киргизилген норма. Бул бардык эл аралык стандарттарга төп келет. Мисалы, өзүңүз билесиз, социалдык түйүндөргө, массалык маалымат каражаттарына журналист беже жөнөкөй жаранбы кандайдыр бир маалыматты башка инсан жөнүндө жайгаштырса, башка инсан менин ар намысыма, абройума шек келтирди деп ал кишини кылмыш жоопкерчилигине тарта албайт. Жарандык укуктук негизде гана сотко арызын гана өткөрө алат. Ушул маанилүү бекитилген норма. Экинчи пункт. Никто не может быть подвергнут уголовному преследованию за распространение информации, порочащей или унижающей честь и достоинство личности автора. Никого не преследуется. Унижающий. Порочащий. Позвольте мне сказать пару слов. Я. Кылмыш жазага тартылбайт, бирок жарандык жакта мисалы штраф деген понятие түшүнүк бар да, мисалычы жарандык жоктан жооп берет. Эгер баш келтирген штрафовать эте албайсыңар, потому что в конституции написано все, ни штрафы, ни законы. Жарандык жактан жооп берет да. Не, ну здесь вопрос есть здесь. Кандай акмагын чыгарып караласа анан эч кимге жооп бербесе как это так? Депутаттар Кумтөрдө алтын казган четелдик Центера Голд компаниясынын ишмердүүлүгүн дагы бир ирет текшерип чыга турган болушту. Бүгүн Жогорку Кеңеште убактылуу комиссия түзүлүп, ага 12 эл өкүлү мүчө болуп кирди. Парламентарийлердин айтымында буга чейин иш алып барган комиссиялардын жыйынтыктары, өкмөттүн токтомдору кандай аткарылып жатканын текшерип чыгуу зарыл. Ошол эле убакта буга чейин Кумтөр ишканасынын карамагына өтүп кеткен 16 000 теше жердин тагдыры да белгисиз болуп жатыптыр. Ушуну менен үчүнчү ирет алтын казган канадалык компанияны атайын комиссия текшерүүгө алганы жатат. Теманы Акмарал Сабаттар улантат. Кумтөр ишканасынын азыркы ишмердүүлүгүн жана буга чейин кыргыз өкмөтү чыгарган тиешелүү токтомдордун аткарылышын текшерүү үчүн депутаттык комиссия түзүү демилгесин парламенттеги Республика Ата Журт фракциясы көтөрдү. Башта анын курамына 6 эл өкүлүн киргизүү каралыптыр. Бирок бул аракет отурумда бир кыйла кайым айтышууну, күмөн саноону жаратып койду. Регламентке ылайык комиссиянын курамы пропорционалдык негизде түзүлүп, ага 12 парламентарий киргизилиши керектиги белгиленди. Билесиз, 2012 жылы мамлекеттик дагы убактылуу депутаттык комиссия түзүлгөн. Сариев жетектеген, бирөөнүн Жапаров Садымдын Рожой жетектеген болчу. Ошол комиссиялардын аткарылышы боюнча биринчи угуп алып туруп, анан эмне болсак болмокта. Бул эми капыстана түзүлүп атат, бул оюн болуп атат. Мен ошону билгим атат. Давайте мурункудай регламент боюнча бизден СДПКдан төртөө кирсин, Республика Ата Журттан үчөө кирсин, Кыргызстандан экөө кирип, анан тиги фракциядан бирден кирчү. Ошондой тартип менен кетпейби? Бул комиссияны көп эле түзүп жүрөбүз да. Ар бир фракциядан бирден болгону туура болмок. Кворум жок. Комиссия жумушун иштебейт да. Мына энергетика боюнча комиссиясын түздүк эле, только проблема кворумда. Анда иштей турган кишилерди, кворумга келбей турган проблемалардын баары бар да. А так 120 депутаттын ар бири акысы бар ал жерде любой комиссияга барып катыша бергенге. Бир топ талкуудан кийин убактылуу депутаттык комиссияга 12 эл өкүлү кире турган болду. Ал арада кээ бир парламентарийлер бул комиссиянын негизги максаты эмне деген суроону да кабыргасынан коюшту. Себеби буга чейин, тактап айтканда 8 жыл мурда Кумтөр ишканасынын ишмердүүлүгүн текшерген мамлекеттик да, депутаттык да комиссия түзүлгөн. Эл өкүлдөрү ошол эле жылы жайкы каникулга чейин ишин аяктап, 366 барактан турган 50 томдук тыянак чыгарган. Анда көбүнесе 2009 жылдагы келишим Кыргызстан үчүн пайдасыз болуп калганы жана аны кайра карап чыгып, өлкөнүн үлүшүн жок дегенде 50%га жеткирүү керектигине басым жасалса, 2013 жылдын башында өз жыйынтыгын чыгарган мамлекеттик комиссия негизинен экологияга келтирилип жаткан зыяндарга көңүл бурган. Аларда бир топ талаптар айтылганы менен экинчи тарап арбитраждык сот деп отуруп, алардын дээрлик көпчүлүгү аткарылган эмес. Көзгө басар кадам 2012 жылдагы өкмөттүн 2009 жылдагы келишим менен Кумтөр компаниясынын карамагына өтүп кеткен 16 000 гектар жерди кайра кайтарып алганы болду. Бирок баарынан кызыгы, аталган жер тилке 2019 жылы түшүнүксүз себептер менен кайра канадалык компаниянын карамагына өткөн. Тиешелүү токтомго ошол кездеги премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев кол койгон. Эске салсак, экс-премьер-министр Абылгазиев быйыл 27 январда кармалганда атайын кызмат билдирүү таратып, анда мурдагы атка минер Кумтөр боюнча токтомго мыйзам бузуу менен кол койгону үчүн да шектелип жатканы белгиленген. Бул сапар депутаттар дал ошол 16 000 гектардан ашык жердин тагдырына көбүрөөк көңүл буруш шары
белгилүү болуп калды. Кумтор боюнча бүт болгон маселелерди көтөрүп чыгалы деген комиссия да бул негизи. Буга чейин мына 16 000 гектар жер берилип кетти деп какшап можудан кыйкырып атсак дагы эч ким укпай ошол боюнча өкмөт 16 000 гектар жерди берген. Андан тышкары мынакей комиссиянын жыйынтыктары чыгып мөңгүлөрдү талкалап атат деп комиссиянын жыйынтыгы менен канча миллиондогон долларларды штрафтар салынса анын баарын жабылып калган. Ушул нерселердин баарын көтөрүп чыгыш үчүн туура комиссия түзүлүш керек. Бирок кыска мөөлөттүн ичинде ушул комиссия аягына чейин чыга алабы? Ошол эле убакта 2017 жылы кол коюлган стратегиялык макулдашуунун тагдыры да эмне болгону белгисиз экен. Эске салсак, 2013 жылкы мамлекеттик комиссиянын чечиминдеги экологиялык талаптар аткарылбай жатат деген негиз менен 2015 жылы экотех инспекциясы Кумтор ишканасын сотко берип 7 миллиард сомдук доо койгон. 2016 жылы Бишкектин райондор аралык соту ал доону канааттандырып көрсөтүлгөн сумманы төлөөгө милдеттендирген. Центра Голд адаттагыдай эле эл аралык арбитражга кайрылаарын айтып коркуткан. Бир жыл өтпөй, тактап айтканда 2017 жылы Сапар Исаков башында турган кыргыз өкмөтү менен Цинтара Голдтун ортосунда келишим түзүлүп, анда министрлер кабинети доосун артка кайтарып алды. Өз кезегинде чет элдик ишкана бир жолку төлөм катары 50 миллион доллар которуп, жылына төлөнүүчү экологиялык төлөмдү 310 миң доллардан 3 миллионго чейин жогорулата турганы айтылган. Бирок булар иш жүзүндө кандай экени өкмөттөгү барактарда гана белгилүү болбосо, эл өкүлдөрү кабардар эмес экен. Баягы 2012 жылы алынган токтомдун негизинде ошол убактан мына бүгүнкү күнгө чейин 9 жылда государственный контроль кандай иштер аткарылды ошол токтомдун негизиндечи, ошонун негизинде депутатская комиссия түзүлүп атат. Процесс большой идет там. Вопрос сейчас острый стоит по ледникам, знаете, да? Аякта ледник лысый деген бар, Давыдов дегендер бар, алар состояниясы кандай болуп атат. Азыр Кумтор выработкасы боюнча уже подземный иштерге кириш керек эле. Дальнейшее добывание кандай формада болот? Ошондой депутатская комиссия түзүп өзүбүз карасак болбой калды бул маселе. 5 жылдан бери өкмөткө тапшырма беребиз. Алтындын баасы кескин түрдө өстү. Мына 1200 доллар болгондо комитет фискальный тапшырма бергенбиз атайын. Сверхдоходко салык киргизгиле. 8 жылдан бери укмаксан көрмөксөн баары таң да. Мына ошо центрдин составында эле Оксуттагы месторождение бар Турцияда. Сверхдоходу деп бөлөк салыктардан тышкары ушул эле центрдо 25% салыкты эме налог киргизип койгон. 1200 доллардан өткөн баасына. Бул эмне үчүн бул компания аяктан төлөйт, кыргыз жерине келгенде төлөбөйт? Мына ушулардын баарын тактаганга мүмкүнчүлүк бар азыр. Бүгүн түзүлгөн убактылуу депутаттык комиссия ишин 2 ай аралыгында толук аягына чыгарууну пландап жатат. Ал арада иш создуктурулуп кетсе, аракеттер ара жолдо калышы ыктымал деп чоочулаган эл өкүлдөрү да бар. Акмарал Сабатар, Владимир Кулбалдиев, НТС. Кыргыз-өзбек чек арасына байланыштуу президенттин аппараты расмий маалымат таратты. 2017 жылдын 16 августунда эки өлкө ортосунда макулдашуу болгон. Анда делегацияны ошол кездеги премьер-министр Сооронбай Жээнбеков жетектеп барып, протокол бекитилген. Ал эми макулдашууга ошол кездеги президент Алмазбек Атамбаев кол койгон. Кошуна тарап мурдагы бийлик тарабынан кол коюлган документтер боюнча чек арада инженердик иштерди жүргүзгөн деп айтылат маалыматта. Ошондой эле азыркы тапта мамлекеттик чек аранын мурда макулдашылбаган тилкелери боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп жатканы кошумчаланды. Бүгүнкү күндө бир дагы метр жер боюнча макулдашууга кол кое элек. Буга чейин Жалал Абад областынын Алабука районундагы Көксерек айыл аймагынын кыргыз-өзбек чек ара тилкесиндеги демаркация иштерине жергиликтүү тургундар нааразы болуп чыгышкан. Алар кошуна өлкө өз алдынча зым тарта баштаганын айтып, өкмөт үйүнүн алдына митингке чыгышкан. Мындан улам Кыргызстан менен Өзбекстандын расмий өкүлдөрү чек араны тосуу иштерин убактылуу токтоткон. Өзгөчө статус Баткен областына жана аталган аймакта жашаган тургундарга эмне берет? Жакында эле дуанга жетекчи болуп дайындалган Өмүрбек Субаналиев баткендиктер үчүн бир катар жеңилдиктерди жана тартиптерди киргизүү боюнча сунуштарды даярдап жатат. Ал арада Бишкекте эксперттер Баткен областынын губернаторуна вице-премьер-министр рангын берүүнү сунушташууда. Ошондо гана чек арада талаштуу тилкелерге байланыштуу көйгөй жаралса, маселени жеринен чечүү оңой болуп калат дешет. Баткен областына берилүү каралып жаткан өзгөчө макам тууралуу Рахат Жаныбекова айтып берет.
Өкмөт Баткен областына өзгөчө статус берүү маселесин карап жатат. Ал жакта жашагандарга бардык жактан жардам берүү үчүн аракеттерди баштоо тапшырмасы берилген. Учурда аталган аймакка жаңы эле өкмөт өкүлү болуп барган Өмүрбек Субаналиев баткендиктер үчүн киргизиле турган жеңилдиктер жана тартиптер камтылган сунушту даярдап жатыптыр. Биз жарандарыбызга жардам берүү, инфраструктуралар, башка маселелерди аз карап атабыз. Мен ойлойм, ушу Баткен областына бир өзгөчө статус берүү жагы да аз каралып атат. Анткени маселе абдан көп. Мамлекеттик чыгараны коргоп, анын жанында жашап келген элдин коопсуздугун камсыз кылууну көтөрүп чыккан жергиликтүү тургундардын талаптарынын бири Баткенге өзгөчө статус берүү болгон. Мындай макам берилсе, коңшу Тажикстан жана Өзбекстан менен чектешкен жерлерге көбүрөөк көңүл бурулуп, делимитация жана демаркация маселелери эртерээк чечилмек дешет алар. Чыгара коомдук бирикмесинин мүчөсү Арстан Алимбаевдин айтымында, чыгараны коргоо күчөтүлсө, баткендиктердин укусу да тынч болмок. 3000 кыргыз жараны 60-70 миң тажик жаранына каршы ошол жерде биздин территорияны сактап берип турат. Ошол территорияны карап берип турат да. Ошон үчүн өзгөчө статус берилсе, мен ойлойм, территориябыз ошол бойдон сакталып турат. Жана ошол жердеги үрүүн жашоо чоң кичине өзгөрүп жакшы жака бурулса, ошол жерде жашаган жергиликтүү калк миграция токтойт. Ошол жерде жашаган жаштар ошол жерде калат жана территориянын целостности бүтүмдүгү мен оюмча сакталып турат. Өзгөчө статус Баткен областына эмне берет? Адистердин айтымында бул кадам жергиликтүү калктын социалдык экономикалык көйгөйлөрүн чечүү үчүн жасалууда. Таза суу чыгаруу, жол салуу, мектеп, медпункт куруу маселелери чыкса, биринчи кезекте аталган аймактын элине жардам берилет. Ошондой эле жергиликтүү тургундарды башка жака көчүп кетпей, ата конушунда калтыруу максатында жумуш орундар түзүлүп, Баткен областынын инфраструктурасы өнүгөр белгиленүүдө. 500 000 ашык калк жашаган бул дубандагы Баткен жана Лейлек райондору Тажикстан жана Өзбекстан менен чектешет. Ал жакта чыгарада жашаган тургундардын 30-35% үйлөрү каттоого алынган эмес. Айрым турак жайлар Тажикстандын тургундарына сатылып кетиптер. Улумга айылдан чыкпаган калк документацияны түшүнбөйт. Раз түшүнбөйбү, алардын укугу, булар өздөрү жасаш керек эмес, аларга жардам берүү, түшүнүк берүү. Тажиктар мисалы эсли бир жерди кичине ээлеп алса, бир жылдын ичинде Тажик Республикасы ошо гражданга кызыл китеп чыгарып берип атат. Өздөрү. А биздикилер эмне? Өздөрү аракет кылбайт, биз эме кылып. Көптөрдүн кызыл китеби жок ошолдо, приграничный райондордо. Өзгөчө статус берилген аймактарда жашаган жергиликтүү тургундар кыймылсыз мүлктөрүн башка өлкөнүн жарандарына сата алышпайт. Бирок бүгүнкү күндө чектеш жерде Тажикстандын жарандарына сатылган 100 жакын үй бар экен. Бүгүнкү күндө деле каттоодо турат ал. Себеби системный регистрацияда ал биздин жаранга катталган. Бирок ал тажик жаранын айымы, ал мыйзамсыз келип туруп ошол бир мамлекет документ берип койсо аныкы деп тааныбайбыз. Ошон үчүн жана чек араларда чечилбестен бул биздин жерде биз талашып келип атканыбыз ошол да. Биздеги ошол системада катталган регистрационный номер башкалар бар. Ошонун негизинде биз талашып биздики деп келип атабыз. Силерге ал силер берип койгон документ жарабайт деп айтып келебиз да бул чек ара маселесин карагандачы. Ой, биздин алдын ала маалыматтар боюнча где-то 20 ашык үйлөрү тажик жарандарына сатылып кеткен. 20 эле ашык эле. Ооба, 20 ашык жок, бир айыл өкмөтүнөн. Ошол эле Баткенден, а ошондой эле Лейлектен бар. Эми 100 жетпейт. Мен эми так айта албайм азыр. Кыргызстанда буга чейин бүтүндөй бир областка өзгөчө статус берилген эмес. Чек арага жакын айылдар гана макамга ээ болушкан. Кыргызстан боюнча бул тизмеге кирген кыштактардын саны 81 түзөт. Анын 76.6% дал ушул Баткен областында коңшу өлкө менен чектешкен конуштар. Негизи Кыргызстанда республикасында мыйзам бар, чек ара айрым чек ара аймактарын коопсуз болгон өзгөчө статуска ээ болгон айылдар бар. Бүгүнкү күндө Кыргызстан боюнча 81 айыл 9 участка бар. Облустар боюнча айтып берсем мен окуп берейин. Баткен облусунда 61 айыл жана 8 участка, Жалал облусунда 14 айыл 1 участка, Ысык-Көлдө 4 айыл, Ош облусунда 1 айыл, Талас облусунда 1 айыл. Баткен областы чектешкен коңшу мамлекеттер менен делимитация, демаркация иштери толук аягына чыга элек. Өзбекстан менен 85% такталып бүткөн. Ал эми Кыргыз-Тажик чек арасынын узундугу 976 чакырым. Анын 457 чакырымы тактала элек. Талаш тилкелерде мал-малы менен чыр чыгып турат. 11 февралда Баткен областын Тажикстан менен чектешкен Аксай айылынын тургундары тажик тарап менен талаш жерлерди тез арада чечип берүүнү талап кылышкан. Алар Капчыгай айылынын күн чыгыш тарабындагы Тандыр деп аталган төмөнкү жайыт жерде тажик чыгарачылары
8 февральдан баштап кайтарууга алып, айыл элин киргизбей жатканын айтышкан. Мындан улам жеринде сүйлөшүүлөрдү жүргүзүү үчүн өзгөчө статустун негизинде өкмөттүн Баткен областындагы өкүлүн вице-премьер рангына тете кылыш керек деген сунуштар айтылууда. Кээ бир маселелерди жеринде чечүү үчүн алар сөз борбор менен макулдаштырыш керек да. Эгер жанагында статусун жогорулатып, укуктуу кошумча өрө турган болсок, чатак чыгып кеткен учурда же болбосо ыкчам учурда мындай колугоңчулар менен байланышып маселе чечкенде өз алдынча карап чечим кабылдоого буларга укук берилет да. Бул сөзсүз ошол жанагы кандайдыр чатаксы убагында токтотуп алдын алып басып же болбосо мына ошол региондун өнүгүүсүнө дагы буякы борборго кылчактабастан жер жеринде чечим кабыл алып каржылык чечимден кадрлык чечимдерден башка чечимдерден чарба маселелери боюнча чечимдерди кабыл алып укук берилсе албетте облуска жакшы болот. Баткенге өзгөчө статус берүү боюнча долбоор жакынкы күндөрү даяр болот дешет өкмөттөн. Ага ылайык аталган областты өнүктүрүү боюнча мамлекеттик мекемелерден да сунуштар киргизилиши мүмкүн экен. Андан кийин гана социалдык экономикалык программа кабыл алынат. Рахат Жаныбекова, Акзат Түлеев, НТС. Кыргызстанда кант кызылчасын себүү аянты бир жылда дээрлик 6000 гектарга кыскарып кеткен. Бул тууралуу бүгүн өкмөттүн жыйынында премьер-министр Улукбек Марипов билдирди. Өкмөт башчы элди негизги азык-түлүк менен камсыздоодо айыл чарба өсүмдүктөрүнүн түрүн себүү, айдоо аянттарын кеңейтүү зарылдыгын баса белгиледи. Ошондой эле азык-түлүктүн негизги түрүнө карата баалардын өсүп жатканы тууралуу маселе көтөрүлүп, премьер-министр монополияга каршы жөнгө салуу мамлекеттик агенттигинин ишин сынга алды. Дал ушул мекеме социалдык маанилүү товарларга карата бааларды кармоо менен алектенбей эле мониторинг жана фактыларды тизмектөө менен гана чектелип калды, дейт өкмөт башчы. Өтө бүгүнкү күндө актуалдуу маанилүү маселе болуп турат коомчулукта баалардын өсүүсү боюнча. Мына карасаңыздар, бир мешогундун баасы 1750 сомго чыгып атат азыр. Орточосун алганда суу май боюнча 134 сомго чыкты. Октябрь айындагы баадан 33 сомго кымбаттап атат бул. Эт дээрлик 124 сомго кымбаттап атат. Жаап жашырып бааларды аз кылып айтуу менен биз эшиктеги элдин жашоосун оңдой албайбыз, урматтуу кесиптештер. Кагаз жүзүндө аз көрсөтсөк, андан сырткары баары жакшы деп отурсак, бул баарыбыз үчүн уят. Биз ошо милдетти алганбыз баарыбыз. Ошо милдетти алганбыз. Буга чейин иштеп аткандар, жаңы өкмөттүн курамына киргендер биздин негизги милдеттерибиздин бирине кирет бул. Баа жагынан элге жардам берүү. Баалар көтөрүлбөш үчүн эффективдүү ыкчам чараларды кабыл алуу баарыбыз үчүн, мен ойлойм, бул түздөн түз милдетибиз. Дженго деген каймана аты менен белгилүү Кадыр Досоновго карата дагы бир кылмыш иши козголду. Ал кылмыштуу жол менен алынган кирешелерди адалдаган деп шектелүүдө. УКМК Крым төбөлдүн хан сарайы жана башка кыймылсыз мүлкү деп көрсөтүлгөн видеону жарыялады. Атайын кызмат буга чейин эч жерде иштебеген жана бизнес менен алектенбеген бир нече жолу соттолгон Кадыр Досоновдун жакын туугандарына жана башка адамдарга катталган ар кандай класстагы 19 унааны, 15 турак жайын жана 35 жер тилкесин аныктаган. Ошондой эле анын айрым курулуш компанияларын каржылап жүргөнү белгилүү болду. Учурда УКМК тарабынан тергөө иштери жүрүп жатат. 12 февральда УКМКнын уюшкан кылмыштуу топторго каршы күрөшүү боюнча атайын операциясынын жыйынтыгында Крым төбөл Кадыр Досонов колго түшүрүлгөнү кабарланган. Ал Ош шаарынан кармалып Бишкекке алып келинип, атайын кызматтын тергөө абагына киргизилген. Бишкекте пара алып жаткан тергөөчү кармалды. Ал Ленин райондук ички иштер башкармалыгынын кызматкери экени белгилүү болду. Экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү кызматы берген маалымат боюнча, аларга бир жаран арыз менен кайрылып, тергөөчү маселени оңунан чечип берүү үчүн акча талап кылганын билдирип, аларга чара көрүүнү өтүнгөн. Буга байланыштуу Финполиция Бишкек шаардык милициясынын ички иликтөө кызматы менен биргеликте операция жүргүзүп, тергөөчүнү иш бөлмөсүндө пара алып жаткан жеринен кармаган. Мекеме тараткан видеодо милиция кызматкеринен 1000 сомдук акчаны санап жатканын көрүүгө болот. Бирок колго түшөрдө акчаны полго ыргытып жиберген. 1-май райондук соту кылмышка шектелип жаткан тергөөчүнүн баш коргоо чарасын тандап, 2 айга камакка алуу чечимин кабыл алды. Ал №1 тергөө абагына киргизилди. Учурда тергөө иштери уланып жатканы айтылды. Өкмөт унаалардын катализаторун сыртка алып чыгууга жарым жылга тыюу салууну сунуштоду. Эгер зарыл болсо, мөөнөтү кийин дагы узартылат. Долбоор экономика жана финансы министрлиги тарабынан иштелип чыккан. Токтом Кыргызстандын аймагында пайдаланууга болгон катализаторларды, анын курамындагы баалуу материалдардын калдыктарын, гүлүн жана калдыктарын ташып чыгууга тыюу салуу жөнүндө деп аталат.
Акыркы уактарда машинаны иштетүүдөн чыккан зыян заттарды тазалоочу катализаторларды кымбат сатып алып, чет жака жөнөтүп жаткандар, аларды уурдап кеткендер көбөйүп кеткен. Анткени катализатордун курамында кымбат баалуу палладий бар. Алистердин айтымында азыр анын наркы алтындан да жогору болууда. Жүз жыл, миң жыл өтсө дагы Жамал Сейдахматованын аты өчпөйт, өлбөйт. Ал татыктуу жана өрнөктүү өмүр сүрдү. Жамал Сейдахматова, Муратбек Рыскулов, Даркүл Күйүкова, Бакен Кыдыкеевалардын чоң театрына кетти. Мындай сөздөр бүгүн улуу талантты акыркы сапарга узатуу зыйнатында айтылды. Кыргыз эл артисти, кино жана театр жылдызы Жамал Сейдахматованын сөөгү бүгүн аларча көрүстөндө жерге берилди. Кыргыз маданиятына өчпөс чыйыр салган залкар инсан оорудан улам 82 жаш курагында дүйнө салган. Эси Туңгун жаштар театрынын көркөм жетекчиси, анын энеси театр жана кыргыз эл артисти, театр жана кино жылдызы Жамал Сейдахматованы акыркы сапарга узатуу зыйнаты Абдылас Малдыбаев атындагы Кыргыз улуттук опера жана балет театрында өттү. Улуу талант менен коштошууга маркумдун жакындары, саналаштары жана маданият ишмерлери келишкен. Тажияга президенттин, премьер-министрдин жана жогорку кеңештин төрагасынын атынан өкүлдөр катышты. Бүгүн жалпы кыргыз элинде орду толгуз оор жоготуп алып, кыргыз театр жана кино өнөрүнүн улуу актрисасы Жамал Сейдахматова эжебиз 82 жаш курагында дүйнөдөн кайтып бүгүн акыркы сапарга узатып отурабыз. 60-70 жылдары кино жана театр тармагында жылдызы жанган Жамал Сейдахматова 1939 Ысык Көл областынын Темир айылында төрөлгөн. Өмүрүнүн 60 жакын жылын чыгармачылыкка арнаган талант жалпы 20 тасмага тартылып 30 ашык спектакльдерде рөл жараткан. Караш караш окуясындагы Катчанын, Акбаранын көз жашы фильминдеги Көктүрсүндүн, Улан тасмасындагы Фатиманын ролу сымал жараткан эмгектери түбөлүккө көрүүчүлөрдүн эсинде калат. Аны менен кино жолунда табышкан замандаштары Айтурган Темирова менен Назира Мамбетова. Жамал Сейдахматова Матова менен кино жана театрда бирге роль жаратышпаса дагы дайыма үй бүлөлүк катышта болуп турушчу экен. Жамал эжеби айтып атпайбы, мам элебиз аябай жакын болчу. Ошо бир жерлерде жолугушуп калсак, ой Айтурган келди, ой секелеким менен, ой сулуум менен деп эле мени кучактап өп. Ушундай ар бир майрамдар болгондо баары бир чогуу болуп жүрчүбүз. Анан кийин ошол театр ачып, ошол өзүнүн убагында ой мен сени театрга чакырам, мен театрымда иштейсиң деп ушундай эме ойлору бар эле. Тилекке каршы мен кетип калдым чет өлкөгө. Ушундой болсо деле биз дайыма катташып турчубуз. Кыргыз маданиятынын туусу башын ийип турган чак азыр. Эже деген жан дүйнөсүн элине арнаган, эмгегин элине арнаган. Эли Жамал эженин эмгегине миң мертебе ыраазы. Чыгармачылык жакын адамдар болчубуз. Чыгармачылыкта жакын адамдар болчубуз. Биз экранда да жолугушкан жокпуз, сахнада да жолугушкан жокпуз. Бирок албетте үй бүлөлүк жылуу мамилебиз бар эле. Улуу талант менен чыгармачылык чөйрөдө табышып, бүгүн аны менен коштошууга келгендердин бири эл артисти Гүлсүм Мамашева. Ал Жамал Сейдахматова менен жолдошу Бообек Ибраев аркылуу таанышып калган. Айтымында театр режиссеру Бообек Ибраев койгон спектакльдерде Жамал Сейдахматова көбүнчө башкы ролдорду ойночу. Ал эми кинорежиссер Геннадий Базаров бактысына Жамал Сейдахматова менен чакан сериалда биргеликте роль жаратып калгандыгын айтат. Жамал бул мен жөн эле актриса. Улуу актриса эмес, мен үчүн улуу устат. Мени ошол чоң сахнага, чоң дарыяга алып келип, искусствонун дарыясына алып келип кошкон ушу Жамал мен үчүн бүгүн өтө катуу чоң жоготуу болуп атат. Себеби Жамал өзү мүнөзү жагынан жумшак, аябай. Анан кийин мындай чыныгы чыгармачыл киши болгон. Менин жолдошумдун героинасы болду. Бүт башкы ролдорду ушул Жамал аткарды. Жамал менен сахналаш устат эмес, биз Жамал менен жолдош да болдук. Жамал менен курбу да болдук андан кийин. Мы потеряли выдающуюся актрису. Биз бүгүн улуу адамды жоготуп жатабыз. Жамал Сейдахматова кыргыз киносунун алгачкы жылдыздарынын бири. Ал Бакен Кыдыкеева, Сабира Гүмүшалиева сымал улуу таланттар менен бирге жылдызы жанды. Маданиятка жөн гана салымын кошпостон аны коргоп, керек болсо жан дүйнөсү анын ичинде жашады. Мен мектепте окуп жүргөндө эле Жамал Сейдахматова белгилүү актриса болчу. Кийин аны менен бир тасмага тартылуу да буйруп калды. «У любви свои небеса» деген сериалда Жамал эже экөөбүз аял күйөөсүнүн ролун жаратып калдык.
Кыргыз маданиятына ополтоодой орду бар Жамал Сейдакматова 1976 жылы Кыргыз СССРнин эл артисти наамына ээ болуп, 1986 жылы Токтогул Сатылганов атындагы мамлекеттик сыйлык тапшырылган. Мындан сырткары 2-чи жана 3-чү даражадагы Манас ордендерин тагынган. Курагында дүйнө салган кыргыз эли артисти Жамал Сейдакматованын сөөгү аларча көрсөтүлдү. Кыргыз киносуна зор салымын кошкон режиссер Төлөмүш Океев менен актер Болот Бейшиналиевдин бейтинин жанына жерге берилди. Улуу таланттын артында бир уул, бир кыз менен 6 небереси калды. Аузу биллахи минаш шайтонир ражим. Дастан Жолдошев, Турган Ниязов, НТС. Бишкектеги Аккула ипподрому эч жакка көчүрүлбөйт. Мындай убаданы вице-мэр Русланбек Акылбеков берди. Анын айтымында кооптуу абалга келген имараттары бузулуп, жаңысы тургузулат. Калган жерлери оңдоп түзүлөт. Жакында эле турак жай коммуналдык чарба тармагын тейлеген вице-мэр Жамалбек Кырсалиев ат майданды шаардын сыртына көчүрүп, ордуна футбол талаасын куруу пландалып жатканын айткан. Буга каршылыгын билдирип, саяпкерлер, ат сүйүүчүлөр менен чавандестер ат майданда тынч чогулуш өткөрүштү. Жыйын ат оюндар менен коштолду. Маданияттуу митингден Дүйшөн Шаршембековдун репортажы. Акырын апарып, топко апарып салсак. Гүлүк таптаганга 15 жашынан аралашкан Улан Батыркулов өлкөдөгү алдыңкы саяпкерлердин бири. Жан дүйнөсү буга жакын болгондуктан ушул багытта Россияда билим алып келген. Кийин Талас областындагы чарбалардын биринде эмгектенип, жылкынын сырын жакшы өздөштүргөндөн кийин гана саяпкерлик өткөн. Улан Батыркулов азыр улак тартышка, ат чабышка чыга турган аттарды таптоо менен алектенет. Бул үчүн ипподромдун орду чоң дейт ал. Ордо каладагы көзгө басар Аккула ат майданы шаардын сыртына көчүрүлөт деген маалыматты уккандан бери санаасы санаага бөлүнүп бушайман боло баштаган. Биздин ипподромубузду калтыргысы келип атпайбы, например, бир асы алып стадион салган жатабы, анан бияны үй салган жатабы. Бизге эметсе, например, бизге андай ипподром салып берсин, шаардын бир жерин элим жерге салып берсин анан. А биз азыр кыргызстан эмеси бул атта. Туурабы, ат менен чогулгонбуз. Ушул убакка чейин ат чаап келип, мен азыр ипподром жок калган туруп да, например. Байхан чапкандар жөн аттардан эмес, сөзсүз байга алып келишет. Буга чейин республикалык иш-чараларга жана той маарекелерге катышып, тайкунан алгана турсун аламан жана ат чабыштардан 4 унаа утуп алган. Ал тургай жөн гана сынап чапкандары дагы марага биринчи болуп келген учурлар болгонун айтат. Байгелүү аттар, кээде кадимки аттарды эле чаап коебузбу сынак эмелергечи? Көбүнчө байгелүү аттар чабасы азыр. Мен тек каркырадан чапкам, биринчи эме машинамды утканначы. Көлдө бир атанын тою болгон, анан эстеримди ачып кетти, көп болуп кетти. Таласта да мыкты тай болгон, Таласта дагы утуп келдим, Таластан дагы бир 2019 көчмөндөр оюнунан аламанды утуп келгем, кесиптин аты менен. Дагы көптөгөн жерлерге эле бардым. Ат майдансыз калабыз деп кооптонгон ат сүйүүчүлөр маселе алардын пайдасына чечилет деген үмүттө чогулушкан. Саяпкерлер жакшылыкка жоруп, бир жагынан иш оңунан чыксын деген ниетте 30 тайын төлгө катары чабышка салышты. Мен жетелеп бараткан бир жашка чыга элек тай, аты Белла деп аталат. Муну бүгүнкү Аккула ат майданда чабыла турган тай чабышка 13 жаштагы Байхан чапканы жатат. Тай чабыштарда Байхан бир нече жолу байгелүү орундарга жетишкен, бул жордагы жеңем деген ойдо. Ат сүйүүчүлөрү Бишкек мэриясынын Аккула ипподромун бузуп, ордуна жаңысын курабыз деген чечимине макул болушкан экен. Бирок жакында эле вице-мэр Жамалбек Ырсалиевдин жаңы ат майдан Сокулук районунун аймагында курулат деген сөзүнөн кийин ойлорунан кайткан. Бүгүн алар ипподромдо тынчтык жыйынын өткөрүүгө чогулушту. Керек болсо ипподром, так шаардын ортосунда болуш керек. Ипподромго инвалидтер келиш керек. Бишкек шаарынын
вице-мэри айтуусуна караганда бул жакта ипподромду башка жакка көчүрүп, бул жакка же стадион кайра салышабы или же башка объект салабы ошол так эмес экен. Бирок ошо ат сүйүүчүлөр, сайыпкерлер, чабандыстар баары каршы болуп атышат. Эмне үчүн ушу бир кылымдан бери байып турган ипподромду башка жакка көчүрүп салат деген ойдон алыспыз деп ушу президентке кайрылуу кылып атабыз. Ушул биздин кыргыздын намысы болгон, кыргызга ыйык болгон жерде сактап калуу. Ат майданда чогулгандар менен Бишкек шаарынын вице-мэри Русланбек Акылбеков жолугуп, ипподром кала сыртына көчүрүлөт деген кесиптешинин сөгүзүн төгүндөдү. Айтымында оңдоо иштерин жүргүзүү пландалган. Бул боюнча шаар бийлиги былтыр сентябрь айында токтом чыгарыптыр. 2 сентябрь 1966 токтом. Бирде даана так жазылып турат. Бул ат майдан реконструкция кылуу маселеси жок. Бул жерде бүт баарысын алып, кайсы аварийный состояниеда турган нерселерин бүт алып, жаңы имараттарды куруп берүү. Ошон үчүн камсанабаңыздар, 2 жолу тендер, проектный документацияга тендерлер объявляция этилген. Бирөөсү 20-октябрларда болгон, бирөөсү 23-сентябрь болуш керек эле. 19 миллионго деп тендерный документацияны даярдаганга объявление берилген. Тилекке каршы эч ким катышкан жок, бирок бул иш аракеттерди биз алып бара беребиз. Аккула ипподромы 1945-47 жылдар салынган. Ал республикалык маанидеги тарыхый маданий архитектуралык имараттардын тизмесине киргизилген. Бирок эстетикалык көрүнүшүн жоготкондугуна байланыштуу калаа бийлиги мекемелер аралык комиссиянын корутундусу менен бул макамдан ажыраткан. Ошондой эле кулап калуу коркунучу жогору болгондуктан 2018 жылдан бери ири иш-чараларды өткөрүүгө тыюу салынган. Дүйшөн Шаршембеков, Жанарбек Доктурбек уулу, Эрлан Кемелбеков, НТС. Бүгүн мына ушундай окуялар менен коштолду. Ушул жана башка маалыматтар НТС Чекит КГ сайтына, ошондой эле НТС-тин соц тармактардагы расмий барактарына дагы жарыяланат. Саламатта туруңуздар.